Дакан, туугандар, мына атактуу аттардын уругуна барат экен. Бул Чыңгыз акабыздын өспүрүмү. Чыңгыз ака дагы мындай бүт ушундай линиясы бар өспүрүмдөрдү чыгарат. Мындан мурун сур коён чыгардыңыз, Тайбастын кыздын баласын чыгардыңыз, а? Алардын баары сатылды, а? Бул кайсы дакандарга барат? Бир далилдеп, башынан баштайлы анда, ака. Ошо бир асылык акалардан алгам мен дагычы, дакан урук деп, бир акаларыбыздын досторунан алгам да. Ишеничтүү. Ишеничтүү. А, жакшы. Азыр Жашы полторашка мына. 1,5 жаш. 1,5 жаш да. Мына 1,5 жаш, уже минги болуп калыптыр да, ака, а? Сонун кылып минги кылып койдук. Өзү негизи тайында минсең тез жетилет, а? Муну кышы менен баягы корм сорум алып берип, өтө жакшы карадык да. Жакшы ат кылайын деп, жакшы ниетте алдым эле, акча керек, сатыш керек болуп атат да. Сатабыз. Ден соолугу, буту, колу жакшыбы? Ооба, баары жогу жакшы. Жакындан көрсөтөйүн, анан бастырып көрсөтөбүз дагы. Бул кадимкидей эле ат болуп калыптыр. Тишин ачып коебузбу, Чыңгыз ака? Анан дагы улантабыз. Мына. Мына чекеде тиштери эми тийишти да мына. Мына көрүнүп турат. Аттын кабагы, өспүрүмдүн мойну, көкүрөгү дакан. Аркаңкы эки туягы ак экен. Негизи төртөө тең ак да, почти байын түктөрү. А, түктөрү экен, а? Азыр нары бери дагы бастырып көргөзөбүз. Каналыбыздан алыстабай күзөтүп туруңуздар. Биз болсо маалыматты улайбыз. Ака, бул кадимкидей эле мингич болуп, ат болуп калды, а? Ооба, мингич. Үркүп сүркүп андай жок. Жок, андай жок. Бизде, билесиң го, ошо тай кезинен эле нарак берака көп минип такшалтып коебуз. Ушу тарбияны өз аттардай кылып эле жакшы бергенбиз. Жакшы. Жаш бала мине береби? Мине берет, а. Менин Алып качып жанагындай кылбайбы? Жок, менин балам минет да ушунучу. Балаңыз кичинекей эле бала, а? Алтынчы класс. Мына үстүдө отурган баладан кичинекей да. Кичинекей. Мына, туугандар, эми азыр баары эле жанагыга басым жасап калды, ошо линиясын 80-90% сурап калды. Мына дакан экен. Баардык далили менен чыгып атат. Экранга Чыңгыз аканын номерин калтырам. Дагы да бунун ата энесинин сүрөттөрүн сураса, алдырып бере алабызбы? Тапса болот. Мына, туугандар. Бул өспүрүм Жалал Абадтын Жерге талында турат, туугандар. Эми кыска нуска эле тартабыз. Эми бул чоң ат болуп, улакка жарап калганда, улактары жөнүндө дагы кеп кылат элек, узап кетет эле. Эми бул жаш нерсе, дагы да тарбиялай бериш керек ат болгучамда. Бир тегерентип да көрсөтөлү. Ушу жаш бала минген экен, туугандар. Жаш бала мингенде башкача тарбия алат, чоң адам мингенде башкача тарбия алат да өзү негизи. Чоңураак адам мингени макулураак. Анан Чыңгыз ака, бул бааны кандай коебуз даканга? Ушу дакандар өзү негизи кымбат го өзү. 150 миңге эле ушу жакыныраак кылып эле сатышка ушу. Жакыны 150 000. Ооба. А сүйлөшүү жолдору болот. Сүйлөшүү жолдору болот. Маалыматы так. Маалыматы так. Бул өзү дакандар өзү негизи кыйынчылык болот го, заводу күчтүү өзүчү. Хак. Далилденип келип атат буга чейин. Кыскасы, биз бул жагын далилдеп бере алсак болду. Бунун клиенти кудай кааласа чыга берет. Жакшы. Мына, туугандар, эмне кылабыз, коштошобуз. Маалыматты бердик, өспүрүмдүн маалыматын жеткирдик. Калганын телефон аркылуу сүйлөшө бересиздер. Ассаламу алейкум, рахматуллах ва баракатух.